Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatlı Müslüman mürtanlar, aldın kısa vakta, kayrılığınızda it meselesi boyunca biraz toktolup, kıskaça bayanlap kettik. Bugünkü bayandamamızda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aşında ile 5 aybandı öltürüğü buyruk bergendigi тууралуу, же болбосо 5 айбанды өлтүрүү шариатта уруксат экендиги тууралуу болмокчу. Мына алардын атын атап өтө турган болсок, бул бизге биринчи эле таанымал болгон, ар бирибиздин үйүбүздө жашаган ит, ошол эгер ит которуп кеткен болсо. Экинчиси жылан. Мына ушул жыланда дагы токтолчу маселе бар. Эгерде жылан үйдө пайда болуп кала турган болсо, аны 3 жолу эскертүү кетип калуусун. Мисал ала турган болсок, Пайгамбарыбыз өзү үйрөткөндөй, бисмилла Алланын аты менен чыгып кет деп 3 жолу эскерткенден кийин кетпесе, анда өлтүрө бер ал шайтан деген. Экинчиси бул уулу курт кумурскалар же чаян. Мына ошол нерсени өлтүрүүгө шарият буйрук берет. Төртүнчүсү аль-гураб аль-абқоқ дегени бул ала карга. Көпчүлүк алымдар эми бизде ала карганы жоктугунан балким көрүп жүргөн илимдүү адамдар айтат, бул сагызган деп. Бешинчиси чычкан же болбосо крыса. Мына ушул чычкан тукумундагы жаныбарлар. Демек, мына бул 5 айбанатты өлтүрүүгө шарият уруксат берет экен. Демек, ар бирибизде суроо туулат. Курт кумурскалар өкүмү кандай болот деген маселеде. Бул маселеде ошол эле мазгаптардын арасында биздин мазгабыбыздын лидерлери, жетекчилери эгер курт кумурска зыян алып келип аткан болсо, анда аны өлтүрүүгө шариатта жада калса мустахаб дегенге чейин барышкан. Мына ошолордун мазгаптардын арасында Ханбали мазгабы өзгөчөлөнүп кумурскага көбүрөөк басым жасаган. Эгер кумурска зыян бербей турган болсо, аны өлтүрүү макрух дешкен. Бул жерде биздин мазгаптын айтылган сөзүнө токтоло кете турган болсок, биздин мазгапта анын зыян береби, бербейби токтолгон эмес, курт кумурскаларды өлтүрө берсе болот деген. Бирок, урматтуу мусулман бүртөган, Алла Таала жер бетиндеги жан жаныбарларды, ошол эле алдыда эскертип өтүлгөн 5 маселеде 5 айбанаттын катарында кээ бир алымдар арстанды жолборсту дагы кошуп кеткен. Бирок мына ушул маселелерде арстан, жолборсту же болбосо аюуну карышкырды алымдар өлтүрүсө болот экен деп өлтүрө бериштин кажети жок. Ал нерсе ар бир элдин өзүнүн балким адатына кайтат. Эгер зыян алып келип аткан болсо, ашыкча санда болуп кеткен болсо, балким өлтүрүлөт, өлтүрбөйт деп ошол жергиликтүү элдин, калктын жетекчилери чечим чыгарганы туурараак болот деп айтсак жаңылышпайбыз.